Кандайсыздар, урматтуу менин каналымда көрүүчүлөрүм. Сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Бир нерсени ошол айтып кетер элем. Комментарийлерден көп жолу суроо түштү. Окусам, ошо Орусиядагы болгон окуяны айтып бер деп айтты. Эмнесин айтар элем? Мурун эле 2 жыл мурда мен деген ошо мигранттарга болгон кыргыз мигранттар маселеси деген видеону чыгаргам. Аяктан жарым сааттан ашык көп нерсени айтып бергем да. Ошо Москвага кантип барганымды, 3 жыл ошол жерде жашаганымды, ошо түпкү тамырынын көрүп келгенимди аякта эмне болуп атканын, анан албетте мунун баары саясат да. Дагы бир жолу кайталап койсомбу? Мейли кайталап коеюн да. Анткени тиги видео 2 жыл болду. Албетте бул видео ошол кичине кыскасынан айтканда Москвага бардым мен. 3 жыл окудум. Ошол Москвада университетти бүтүрүп келдим. Экинчи менин ушу баягы адис деген болот. Бул деген MBA да, бул деген бизнести башкаруу же бизнес башкаруунун мындай адиси деп чечмеленет да, MBA Master of Business Administration деп. Ошол эл аралык экономика жана бизнес кафедрасында, институтунда окуп келдим. Ал баягы РУДНдин астындагы бир институт. Ошо Москвада 3-чү эң эски экономикалык мектеп деп эсептелинет. Аяктан мугалимдер мыкты болду, чынын айтайын. Аябай мыкты болду. Ошолорду сыйлайм. Голодова Жанна Гавриловна көрүп калса бул видеону, чоң ыраазычылык сиздерге. Профессор Исаев деген бар болчу. Ошо профессор бир мындай аябай акылдуу адам. Анан дагы Белых деген, анан дагы бир нече ошо мугалимдер болду абдан сонунда. Ал деген жакшы жери да, Москванын жакшы жерин көрүп келгеним. Албетте акылдуу адамдардын зордугу, баягы зор мындай адамдар да. Биржа менен ойногон, мисалы үчүн бир мугалимим ошо күндө биржадан прогноздор жасаттырчу да. Ошол прогноздун негизинде сооданы жасачы, анан келип туруп ошо биржадан анага акчаны алганга жардам бергендерге 5 коюп, акчаны жоготууларга алып келгендерге 2 коюп, ушинтип мындай бал менен коюлат да. Ушундай сабак берчү да, практика жүзүндө, иш жүзүндө. Ошолордун жардам менен көп нерсени мындан мурда үйрөнгөн болчумун өзүм деле. Бирок алардын жардам менен дагы бир нече деңгээлге көтөрүлдүм да. Аякта бирок бир нерсени көрдүм. Ушул мен Кыргызстанда жүргөндө бизге мындай гастроль кылып туруп, ушул Евразиялык жаштар кыймылынын өкүлчүлүктөрү келишкен да. Келип туруп биздерди кызыктырып кетишкен, айтышкан, биз Евразиялык ушундай жаш кыймылды түзүп жатабыз. Бизге кошулгула бүткүл мурунку Советтер Союзунун республикаларынан биз деген Евразиялык биримдик түзөбүз деп айтышкан да. Евразиялык биримдик деген мага жакшы угулду. Мен ойлогом да, ошо Борбор Азия биримдигин түзсөк, биринчи мамлекеттерди бириктирип, анан Евразия биримдигин түзсөк, Орусия менен биригип, күчтүү дагы мамлекет болобуз. Демократиялык ушундай аябай укмуш империя түзөбүз деп. Ошол кезде Путин мага аябай жакчы. Мисалы үчүн мен Путинден мыкты саясатчы дүйнөдө жок деп эсептечүмүн да. Бирок Москвага ушундай ой пикир менен, ушундай күтүүлөр менен, чоң нерселерге үмүттөр менен баргам. Барсам, ошол жерден анан Дугиндин лекциясына түшүп калдым да. Ошол кыймылга бир нече жолу келип кеттим. Аяктын бир нече ошо лекцияларын уктум, алардын идеологдорунун, аларда атайын идеологдор бар болчу да. Ошондой баягы аудиторияларга жыйнап алып, эски Москвадагы имараттарга жыйнап алып, балдарды 20-дан 30-дан аларга ушундай келечекти айтып беришчи да. Мындай келечекте мындай кылабыз, тигиндей кылабыз, силер өсөсүңөр, ошо Орусиянын тагдырын колуңарга кармайсыңар деп. Ушундай бир лекцияларга катышып отурсам, ошо айтып атат да, ошо Дугин анын бир лекциясына түшүп калдым, ушундай кызыктуу болгон. Дагы кийинки лекциясында дагы ошо бир чиркөөнүн өкүлчүлүгү бар болгон. Ал да көп нерсени айтышкан. Алардын сөзүнөн уксак мындай дейт да: Орусия бул деген Кудай сүйгөн эл дейт. Баса антип ар бир чоң элдер айтат болуш керек. Кудай биз менен дейт. Албетте христиандык Кудай, православдык. Ошон үчүн биз деген ошо дүйнө жүзүнө кожоюн болгонго жаралганбыз дейт да. Биз деген баарын ээлик кылышыбыз керек. Калган элдер анчалык жакшы өнүккөн эмес, аларда ошондой кандайдыр бир нур жок дейт. Ошол нур Орусияда гана бар дейт. Калган элдер бизге багынып кызмат кылыш керек. Кызмат кылбаса жоголуп кетиш керек дейт да. Мисалы үчүн ошо бүт жер жүзү бар ушундай Орусиянын үстөмдүгүнөн болуш керек деп. Китептеринде ушинтип жазган, расмий китептеринде ушундай жазылган. Катехон деген нерсени ойлоп тапкан кийинирээк. Ошол кезде ал айтканда баягы биз деген ошо пассионар элбиз. Биз пассионар бизде. Биз ушу баарын ээлейбиз депчи.
Анан уктум анан бир суроо бердим. Биз кыргыздан эмне болобуз депчи. Биз деген кыргыздар барбыз да ушул дүйнөдө. Орустар мисалы үчүн бүт ушул дүйнөнү Кудайдын эрки менен өзүнүн бийлигин жайлытса, кыргыздар эмне кылат деп сурасам, ошондо мага айтканда, кыргыздар эми баягы империянын желдетинин бутун өтүгүндө чаң болуп калышы ыктымал деди да. Болуп каласыңар деди. Силердин тагдырыңар ошол. Ошон үчүн эгерде акылыңар бар болсо бизге кызмат кыласыңар, акылыңар жок болсо жоголуп кетесиңер деген да. Ушуну уккандан кийин анан бир таң калдым да, мен деген өзүм кыргызмын да. Негизи Москвада көп уккам да, баягы кара чернозады дешеби, баягы кандай дешет дагы. Ошо чурка дешеби. Россия для русских чурка, свой чуркастан вали дегендер да, күбүндө угаттым да. Анан биринчи укканда, ай бул жаман адамдар ар бир улутта боло берет деп жүрөр үчүн. Анан бир жыл өтүп калды, бир жыл күбүндө 2-3 жолдордон угасың. Анан бир маалда ойлоп калдым да. Мен ушунчалык ак көңүлмүнбү депчи. Анан ошо догиндер менен жолуккандан кийин дагы ойлоп калдым да. Бул туурабы деп, биз деген ушуну чыдай беребизби? Черножопый боло беребиз, чурка боло беребизби? Бизде ар намыс барбы? Эмнеге мисалы үчүн кыргыз арасында көчөдөн калчылдашып калсаң, бирөө ар намыстуу эле, духтуу эле атат да, ар намыстуу эле толтура. Өзүңнүн мындай каның тараган кыргызды бетин былчылдата чабасың да. Ошунчалык намысың ойнойт да. Башка элдер ушинтип айтса, ушул эл биздин улуу багабыз, улуу эл, бул империялык эл, Кудайдын эли деп анан багынып бересиң да. Анан комментарийлерге Искендер окшогон блогерлерге отуруп жазасың. Орусия баары жеңет, силер Американын адамысыңар деп жаза бересиң да ушундай. Ушул нерсе туурабы? Ошол кезде андан мен деген Орусияга болгон бүт сүйүм, бүт момунда кайнап жаткан ошо орус элине болуп аткан андай урматым акырындап азая баштады. Анан мугалимдер да бир кызыктай сөздү сүйлөшчү. Фратковду жамандап эле ошол стабилизациялык фондду түзүп атат. Алыкчан баарын морозить этип атат. Жаңы жадыкка инвестиция жасап атат. 70% Орусиянын ошол өндүрүштүк күчтөрү эскирди, ага инвестиция керек. Ал болсо бир акчаны ошо бир нече $1,5 триллион фондко салып, үшүтүп койду, тоңдуруп койду да. Анан ал экономикага иштебей атат деп ушундай эле мугалимдер айта берет. Анан мугалимдерди уксаң, карасаң, мугалимдердин баары кичине мындай маалымат берип жатып, бир маалда учуп кетет да оозунан чыдабай. Азыркы бийлик туура эмес кылып атат деп. Анан кайра мени ушу Евразиялык кыймылдын балдары чакырып калышты, жүрү катышып кел депчи, эмеге собранияга. Биз деген ошо шествие кылабыз деп. Мейли деп шествиясына барсам, ал шествиядан анан ушу Рыне жана Баркашовтуктар жиналыптыр да. Анан ошол жерден баягы нацбол деген балдар жиналыптыр. Анан ошол агында карасам ошол Эдичкада жүрөт да, Эдуард деген бар, Лимонов деген жазуучу. Анан ошолор жүрөт, Москвада марш кылып атышат. Арасында жалаң орустар, жарымы балдар ушуну башы мындай кырылган. Анан скинхедтер деп коет да. Анан баары деген Россия для русских деп жүрөт да. Мен арасында жүрөм да, капталында. Буряттардын арасында жүрөм, ушул калмактар жүрөт, эме Элистадып. Анан кичине эсим болуп кетти да. Анан кызык экен, эмне болор экен деп. Кийин анан бир жыл өтүп баштагандан кийин ошол тааныштар, мындай адекваттылар арасында бар болчу, айта баштады да. Искендер, сен Рудендесиң десем, общагадасың десем, общагадамын десем, могу 22 апрелде көчкүгө чыкпа дейт. Биз силерге рейд кылабыз дейт да. Макул деп пиво алып берип коюп, мен ошо метродо отурабыз, пиво ичип. Эмне рейд кыласыңар десем, чыгса отур дейт да. Отурсам, анан общагадан чыкпай койдум да, мейли чыкпай коеюн, эмне болор экен деп. Ошол общагага анан тегерегинде алар облава кылышыптыр да, ушундай кыргыздарды кармап саап. Ошол кезде скинхеддер аябай көп саап баштаган да кыргыздарды. Чуркап келип эле 2 бут менен тээп эле ошо метродон кайда жүрсөң да үстүңөн тебелеп туруп анан качып кетишет да. Кээ бир учурда милиция деле кармап алат аларды. Кармап алса, анан ошол эле бир аз сүйлөшүп эле кое берип салат да. Же болбосо баягы задержание кылышат.
ошо участокко алып барышат, участоктон бир аздан кийин кайрып коюп салат да. А кыргыздарды калтырат таң аткыча. Больницага барабыз десе жок деп. Мен да ушундай салгылаштарга түшүп калдым да кийин. Бир нече ушундай салгылашка бетме бет түштүм да. Ошондо мен мындай жомок эмес, өз бетим менен, өз көзүм менен, өз дедем менен баарын сездим да. Кандай ушу сени башка бирөөнүн өлкөнүн ушул улутчул баласы кантип соккондо, кантип тебелегенде, өзүбүздүн кыргыз балдарыбыз Москвада кандай башкача өзүн алып барганда кыргызга кыргыз болушпай, тескерисинче да, баягы бири-бирин ушундай начар начар ушундай мамиле кылып, ушунун баарын көрүп келдим Москвада. Анан бир кездерде больницага да жатканга туура келди да, бир 6 ай. Ушундай болгон. Өзүм да бирок мен оңой алыш кыйын да, ошон үчүн мен да кандайдыр жооп берип аттым. Менин жоопторум да аябай катуу болуп атты да. Бирок анан ошо Москвадан келгенден кийин ошо баягы орус идеясы, орус дүйнө деген идеясы менден кандайдыр бир азайып калды мындай. Элестетсеңер, мен башкача ойлонуп калдым. Мен биринчи алгачкы жолу ошондо, мен кыргыз турбаймынбы? Мен кыргыз республикасынан экенмин. Мени башка өлкөлөрдөн ушундай сыяктуу, мисалы үчүн Москвада скинхеддер 50дөн ашык, 70 бир кездерде 70тен ашык, азыр 50дөн ашык атайын фашисттик ушундай улутчулдук уюмдар бар экен да. Тизмеси интернетте жүрөт. Америкага барсаң, аякта өзүнүн Ку-клукс кландары бар, мисалы үчүн. Бир жагына барсаң, аякта немистер жашайт, америкалык немистер, алар өзүнчө саясат. Бир жагына барсаң, ошол Африка америкалыктар жашайт, алардын саясаты бир башкача. Бирок баары тең өзүн америкалык дешет, сен болсо келгенсиң да, ошо Орто Азиядан келген Russianсың деп коет да, бизде орус дейт да Америкада. Аякта бир улутчулдук. Жапонияга барсаң, аякта такыр 98% мононация деп коет да, башка улуттарды такыр киргизбейт. Австралияга барсаң, аяктан да мисалы үчүн ошо англосаксондор өзүнүн цивилизациясын түзүшкөн, алар сени киргизбейт. Commonwealth деп коет, бул англиялык тилдик мамлекеттердин ушундай курамынан турган кандайдыр бир достошкон мамлекеттер. Кытайга барсаң, ала огой бетер, аякта хандар бар. Хандар мисалы үчүн Кытай арасында кызыл суу кыргыздар да жүрөт, кытайлык кыргыздар, казактар да жүрөт, Синжандын, уйгурлар да жүрөт, 80ден ашык эл жүрөт да, Бо, Тан, Ся деген элдер бар да. Анан эң көп эли хань да. Ошо хань болбосоң чатаксың да. Сага деле башкача мамиле болот да, мисалы үчүн. Индияга барсаң, аякта деле мисалы үчүн ошо ар кайсы катмарлар бар да, мисалы үчүн. Эгерде сен деген республикалык партияны колдобосоң, жана хинду тилин билбесең, хинду гимнин ырдабасаң, чатакта сага кол салышы да мүмкүн Индияда. Ушундай нерсе бар. Дал ушундай көп мамлекеттерде ушундай бар да. Анан биз эле кыргыздар жүрөт экенбиз да, мисалы үчүн Москвадан бири-бирибизди подстава кылып, сатып, сабап, акчаны алып, ушундай нерселер бар экен да Москвада. Бизде кыргыздар ошо Кыргызстанда айылдарда отуруп алып, Путин укмуш лидер экен, бизден кошулалы, Орусиянын курамына кирели дегендер бар экен бизде. Толтура бир кездерде ошо социалдык сурамжылоо өткөрсө, Кыргызстандын ушундайлардан 80% чыккан да. Түшүнгүлө бир нерсени да. Улутчулдук, фашисттик нерсе бул аябай жаман нерсе. Бирок улуттук карнамыз мындай, өзүңүн туулгандан кийин, төрөлгөндөн кийин бир өлкөдө, ошол өлкөдө туугандарың жүргөндөн кийин, ошол өлкөнүн түсү болгондон кийин бетиң карала тору болсо да, мисалы үчүн меникиндей, сен башка өлкөдөн деле мындай чоң урматка ээ болбойсуң. Башка өлкөгө жарандыгын алсаң дагы, ошол өлкөдөгү үстөмдүк кылган улут сен менен кебетеси эки башка болсо, чатак ошол жерде да. Тилин билбесең, адатын билбесең, салтын билбесең. Салтын билсең деле, мисалы үчүн империялык элдер баары биздей болгон элдерге аябай мындай карым-катнашта жаман. Мен Кыргызстанга кайрылып, анан тарыхты окуй баштадым. Бул эмне деп, Орусияга барсам, жалаң ошо азиялык беттер да иштешет кара жумушта. Квартираларды арендага берип койгон ошо москвөлүктөр да, москвичтер жалаң. Арендага берип, Гоага барып жашайт жарым жыл,
жыргап жүрүшөт да, бабушкаларынан квартираларды алып. Ушуну карап туруп анан мисалы үчүн кара жумушка такыр катышпайт экен да. Кара жумушка катышкан орустар аз катышса дагы аябай ичет да, жаман ичет. Алардын материалдык ушундай абалы чатак да. Анан ушул бүт нерсени карап көрүп ойлоно баштадым. Менде мындай алгачкы жолу улут деген мындай билесиңерби, мамлекеттик тилге мен кыргыз тилди чала билчүмүн. Ошо кыргыз тилди сүйө баштадым мен ошо Москвадан кийин. Мен деген ошо баары эле кыргыздарда эле, шаардык кыргыздарда эле айтчумун, ой, кыргызчылык деп бирдемке жаман айткым келсе. Азыр болсо мен намысым ошо Москвадан кийин аябай бурулуп кетти. Эң нурайнар кыргыз болгула деген ой келди да. Кыргызчылык бул эң жаман эмес, бул деген жакшы. Кыргызчылык деген бул деген сен ушул жерде төрөлдүң, ушул жердин аталышы кыргыз, элдин көбү кыргыз. Тарыхты изилдеш керек. Кимбиз? Биз деген жапай эмеспиз, бизге боюнун артына сийип чичип жүргөн эл эмеспиз, бизге бир эл келип цивилизация түшүрүп бергенди. Кана ушуну изилдейинчи деп. Ошол нерсе, ошол мен айткан нерсе Орусиядан келет да, алардын идеологиясы ушундай. Бир гана ак эл бар Орусияда. Эми Англияга барсаң, англиялыктар антет, Европага барсаң, немистер антет, европалыктар. Франциялар болсо эң ушул, мисалы үчүн дүйнө жүзүндөгү эң чоң ушул улутчулдардын бири бул француздар да. Анан негизи дүйнө жүзүндө ушул улутчулдуктун эң акыркы радикалдуу түрүн негизи ошо Европадан, ошо немистер, англичандар үйрөнгөн, англичандар француздардан үйрөнгөн. Ушундай алар өтө ушул радикалдуу улутчулдук идеологияны алып келишкен. Ошо анан изилдей баштадым тарыхтычы. Кимбиз биз кыргыз, эмне үчүн ушундай басымырлайт бизди депчи ошо Орусияда мисалы үчүн. Эмнеге басымырлап жатат? Биз эмне чын эле боюнун артына чичип сийип жүрдүк белек? Бизди чын эле советтер бийлиги ушу баягы жапайчылыктан алып чыкты беле деп карасам, жок. Тарыхыбыз зор экен. Каганатыбыз 30 кылым болуп тур да, балким дагы көбүрөөк жаңы маалыматтар чыгып атат. Ал маалыматтарга ошол мындай атайын расмий түрдө илимий, тарыхый жакшы бир макалалар жазыш керек, тастыкталган. Генеалык баягы изилдөөлөр болуп атат. Казакстанда Жаксылык Сабитовдун лекцияларын уксаңар чыгып атат да мындай. Евразия элинин көбү R1A, R1B гаплотиптен турат экен да. Ал гаплотип кыргыздарда 50-40%, 60% да пайыз. Индияда брахмандарда 80%. Арийлер деп коет да бир кездерде. Ушул генетиктер жаңы иштеп баштаганда ушул гаплотипти ариялык гаплотип деп аташкан. Орусияда 20-14% экен орустарда. Кыргыздар болсо динлиндерден тарашыптыр. Динлиндер болот, кытайлар айтат. Алар деген ак чач болгон дейт да. Кызыл чач, ак чач, көзү көк. Нарындык кыргыздар эмгичекти, кызыл чач, ак чач, көзү көк. Ушул мисалы үчүн орустарды динлиндерден тарашты деп атышат да. Ошо түпкү аталарыбыз бир болуп калышы ыктымал. Ошондой болсо, анан бизде да каганат болгон, бизде да цивилизация болгон. Мына Казадой деген профессор жазып жүрөт, Кыргыз Сибирь цивилизациясы деп. Мен ошол китебин окуй элекмин. Үмүтүм бар ошол китепте ошол цивилизация бул Борбор Азияга чейин тараган деген нерсени айтар. Ал деген ошо бүт тастыкталган булактарга таяндым деп атат да. Ошентип айтса, биз ошондо түшүнөсүң да. Биринчиден биз кыргыз мындай тарыхыбыз узун эл, цивилизациябыз болгон. Көп салгылашканбыз, климатыбыз начар болгон, жут болгон. Ошо көп элдер жаралып ушул Евразияда биздин өнүгүп жаткан ошо даракка бутагына, ошо тамырына балта чабышкан бир кездерде. Ошон үчүн илимден алыс болуп бир кездерде бизге ошол илимге каршы чыккан идеологиялар тарап кетип Кыргызстанга, биз цивилизациядан артта калып калганбыз да. Цивилизация Европада өсүп, өнүп, мөмө берген. Ал мөмө бергени менен Европа тараптан бизди кайра ошо баягы кол астына алуу иштери башталган да. Башка империялар жаралып, Кыргыз империясын талкалап, кыргыз элин тарыхын жоготуп, сүрүп, кыргыз элин жапайчылыкка үндөп, таштап,
Анан жаңы тарыхты жазышкан жеңгендер. Ал жаңы тарых боюнча биз жапайы эл болуп калдык да. Алар эле бизге цивилизациялыгынын нурун алып келишти да. Бизде ушундай баягы ак киши, ак терилүү киши, биз кара тоору чуркаларга ушундай культура алып келиптир да. Ушундай болуп калды. Мектептерди салдык дейт, шаарларыңарды салдык дейт, канализация өткөрдүк дейт. Туура ага чейин бир сыйра кырышты. 1916 жылды унуткандар барбы? Бар окшойт да, кээде комментарийлерди окусам. Ушундай нерсе болду, оңой эмес нерсе болду. Оңой эмес нерсе болду. Анан биз ошондон кийин күтүшүбүз керекпи? Эгерде азыр Москвага барып калсак, бизди кучак чайып туруп, биз тозуп алышат деп күтүшүбүз керекпи? Жок. Азыр аякта СВО болуп жатат да, мисалы үчүн СВО болуп жатат Украина менен. Украина деле ошо бизде эле республика бар болчу да, анан Украина ошо мурунку союздан, анан Орус империясынан алыс качабыз Европага дешкен. Качканга мүмкүнчүлүк берген жок. Казакстандын бүт гендерине ошол Америка Коңшу Штаттарынын башка өлкөлөрдүн инвесторлору кирип алды. Эми Казакстан болсо биз да Европага качабыз деген сөздөрдү айта баштады да. Ага да айтып атышат, тыйып атышат, качпагыла деп. Ядердик курал бар да. Биздин стратегиялык өнөктөшүбүз. Биздин бүгүнкү күнү базарыбыз да, товарларыбызды сатканга эң чоң базарыбыз Орусия, Казакстан. Казакстан аркылуу баары Орусияга барат товарларыбыз. Бүгүнкү жеген наныбыздын бир сындырымы Орусиядан келип жатат. Бул факт. Орусияга сатып атабыз. Соода бирок оңой эмес, айтайын. Биз кылган соодабызга бөгөттөр ашып ташат да. Орусияга мигранттарыбыз барып, уул кыздарыбыз барып акча таап үй бүлөлөрүнө жиберет. Туура 2 миллиард долларга чейин, андан ашып 3 миллиардка чейин жакын калып калды да, ошол жиберип атышат үйгө. Алдан татаал да. Мисалы үчүн Кыргызстанда эгерде бири-бирибиз менен ушу атаандашып аракет кылсак жашаганга, бир жерде ынтымак болуп, бир жерде ошо кысылыш болуп. Орусияда күндө да, мен өзүм 3 жыл жашап келдим, мен билем да, күндө сенин психикаңа аябай катуу сыноо келет да. Сенин намысыңды баягы мясорубкадан өткөрүп күндө ушинтишет да, тегеректин баары. Анан кээ учурда сени эй чурка деп ак тери адам кыйкырбайт. Көп учурда аны буряттар, керек болсо Москвада бир аз өсүп калган кыргыздар кыйкырат да. Ошо Москвага барып, 2-3 муунда өсүп калып, бетин карасаң сенде эле чурка да, бети кара тоору. Бирок сага чурка деп кыйкырат да. Ушундай нерсе болуп кеткен. Маңкурчулук, Чыңгыз Айтматов жазган китебинде маңкурчулуктун нак таза жери да. Ошон үчүн мен айтарым, ошо азыр СВО болуп жатат. СВО бүткөндөн кийин, тынчтык убактылуу орногондон кийин, убактылуу деп айтам, анткени андан кийин дагы согуштар болот. Серепчилер айтып атат. Көп серепчилер айтып атат. Ошол тынчтык бүткөндөн кийин мамлекеттик саясат ушундай. Ошол келген, согуштан келген кишилерди жумушка айдаш керек болот. Жумушчу ордундарды бошотуш керек болот. Евразиянын элдери, Борбор Азиянын элдери көпчүлүк ушул ылдыйкы деңгээлдеги жумушчу ордундарды ээлеп алды дейт Орусияда. Биздин мигранттар, биз ээлеп алдык. Ошон үчүн биздин саныбызды, бизге муктаждык чоң Орусияда. Биздин мемгегибиз Орусиянын экономикасын көтөрөт. Биздин товарларыбыз Орусиянын экономикасын колдойт да. Орусиядан келген акча биздин экономикабызды колдойт. Ошентип бири-бирибизге керекпиз, бирок биздин саныбызды азайтыш керек болот да Орусияда, мисалы үчүн саясат боюнча. СВОдон келген элдерди биздин жумушчу орундарга кайра отургузуш керек болот да. Ошон үчүн ушундай азыр саясат, ушундай кысым боло баштады, чоңое баштады. Буга чейин радикалдуу кыймылдар, ошо улутчул кыймылдар мамлекет тарабынан колдонулган да Орусияда. Эл тарабынан колдонулган. Калың калайыгы, Орусия калайыгы. Ошо түпкү баягы ядролук калайыгы деп коет. Ал ушул нерсени колдогон. Бизде да Кыргызстанда ошо мисалы үчүн андай аракеттер болгон. Баягы ошо 40 чоро деп кандайдыр бир иш аракеттерге кадамдар ташталган. Бирок бизде эгер ал нерсени күчөтө берсе, Украинадай болуп калат да. Украинада ошо правый сектор жана башка ушундай муюмдар бар, алардын азабы бир топ да. Ошон үчүн мен айтарым, ушуну так түшүнүш керек. Орусияга барып иштесең тобукелдик чоң. Отурукташып калган биздин калкыбыз, элибиз тамыр таратып алган.
кээ бирлери аман эсен болот да. Анткени алар деген системанын ичине тамыр таратты. Баягы Орусиянын калкынын бир бөлүгү болуп калды. Ошол тамырын таратпагандар чоң тобокелдикте боло бересиздер да. Ал тобокелдиктерди мен өзүм барып көрүп сезип келгем да. Ошол тобокелдиктер сиздерге кала берет да. Анан мен Москвадагы күндөрдү эстесем, күндө эртең менен ойгоносуң, аны ойлойсуң да, кечке чейин аман эсен боломбу деп ойлоносуң да. Кечинде тирүү боломбу? Ушинтип жашайсың да күндө. Бир күн менен жашайсың. Ошондой да тобокелдиктер бар. Ошондой тобокелдиктер кандай гана өлкөгө барбасаң, империялык өлкө деп коет, бир 100 миллиондон ашкан, калкы ашкан мононация болуп кетсе, же болбосо жок дегенде 30-40 миллионго чейин барса, ошонун саны мононациянын араб өлкөлөрүндө да ошондой мисалы үчүн. Ошондой чатакта ошондой өлкөгө барсаң, Орусияда гана эмес, бүт дүйнө жүзүндө ошондой. Ошон үчүн баягы башка улутка султан болгуча өз улутуңа ултан бол дешет да. Ушундай бизде сөз бар. Кыздарга жеңил, кыздардын багы барган жакта дейт. Кайындай гана улут болбосун, кыз барып бирөөнүн үй бүлөсүнүн бөлүгү болуп калса, аны жеңил кабыл алышат. Уул барса да башка өлкөгө, могу видеодо көргөндөй эле, мончодо болгон ит аракеттерге болгондой эле ушундай нерселер болот да. Ошон үчүн ар намыс болуш керек. Биринчиден, өз мамлекетиңердин кызыкчылыгын карманышыңар керек. Өз мамлекетиңерди түшүнүш керек да, бул менин бешигим. Бул мен кимдик кан тамган жерим, ошон үчүн мен ушул жерге гүлдөтүү алып келишим керек. Аракет болушунча ушул жерден иштеш керек да. Ошо Кыргызстанга кайрылып, Кыргызстандан ишкерчилик жасаш керек да. Кыргызстандан бизнес жасаш керек. Кыргызстандан өсүш керек. Жок дегенде өзүңөрдү сыйлап, өзүңөрдүн ар намысыңарды сактап, ошондой нерселер улутчулдуктун ушундай империялык, согушчул, ошо башка элдерди жек көрүү сезимдери азыраак мамлекеттерге барып иштеш керек да. Андай мамлекеттер аз дүйнө жүзүндө, чынын айтсам, бирок бар да. Кыргызстанга ошон орточо мамлекеттер кичине бизден байыраак. Ошолорго барып илимин үйрөнүп, жумушун иштеп, акча алып келсе деле болот. Ошондой нерсе кылыш керек. Ал эми биздин ошо тышкы иштер министрлиги нотаны берген. Бул мени аябай сүйүнттү да. Бул деген биз кичине биздин мамлекетибиздин ар намысы өсүп, калыптанып бараткандай сезилет да. Мурун андай нерселер болчу эмес. Мурун мен деген өз көзүм менен Кыргызстанда көргөн нерселер болгон. Мисалы үчүн ошо күч органдар, башка өлкөнүн күч органдары Кыргызстанда эс алып жатып, бул жерден кылмыш жасаса, биздин мамлекеттин эң жогорку деңгээлде ошого эчтеке кылбай койчу да. Сый урмат менен кайра Москвага же болбосо ошол өлкөгө жиберип салчу. Ушундай нерселерди өз көзүм менен көргөм. Көргөндөн кийин азырык болсо кичине жок дегенде нота берилди да. Негизи ар бир мамлекет өзүнүн жарандарын сыйлаш керек. Мисалы үчүн урматтуу мен ошо видеолорумду көргөн катмар бар, Израилди өтө жек көргөн. Ар бир видеонун астына килейген комментарий жазып салсаңар, 100 комментарийге чейин жазып салсаңар, Израилге өлүм тилеген. Бирок Израилден бир нерсени үйрөнсө болот. Израиль эгерде анын жаранын бирөө башка өлкөдөн кемсинсе, Моссадты жиберип салат да. Ошол кемсинткен адамдын башын алып келишет Израилге чейин. Дагы ушундай нерсени мисалы үчүн Франция кылат. Дагы ошондой нерсе мисалы үчүн Улуу Британия кылат да. Улуу Британияда Ми-6, Ми-5 деп бар. САС деген спецназ бар. Эгерде Британиянын жараны кандайдыр бир өлкөдө кемсинтилсе, САС конокко келип калат да. Ошо баягы аны кемсинткендерди салам алейкум деп келет да, мисалы үчүн. Ошондой нерсе. Ал эми бизде болгон мамлекет калыптанып келатат, намысыбыз жаңы ордуна келип атат. Бирок бизде ошондой болушубуз керек да. Мисалы үчүн биздин жараныбызды башка өлкөдө бирөө кемсинсе, Кыргызстандан кыргыз массады, Израиль еврей болбой эле койгула, кыргыз эле болгула. Бирок кыргыздын массады еврейлердин массадынан ашыш керек да, керек болсо. Ошондой кыргыз массады барып туруп,
алейкум салам деп келиш керек да, ошо баягы биздин кыргыз жарандарды ушинткендерге. Дипломатиялык жол менен болобу, мейли. Израилдин стилинде болобу, мейли. Ушундай да. Орусиянын дагы атайын ушундай орусиялык массады бар өзүнүн. Алар дагы мисалы үчүн кээрде ушундай атайын операциялар жасашат. Орусиянын жарандарын башка өлкөлөрдө коргоонго аракет кылышат. Азыраак кылышат, бирок анткени алар баягы өз жарандарына да жакшы карашпайт да. Негизи авторитардык, диктатуралык өлкөлөрдө жарандын жашоосу бир тыйынга бааланбайт да. Демократиялык өлкөлөр өтө чатак болсо дагы, баш оорутма өлкө болсо дагы, ал жерде эң негизги баалуулук бул жарандар да. Керт баштары да, жарандардын керт баштары. Ошон үчүн биз да ушундай өлкө болушубуз керек. Кыргыз дегенге сыймыктаныш үчүн эртеси күнү кыргызды ушундай мындай мыкачылаганга барууга расмий органдар болобу же ички мындай кандайдыр радикалдуу кыймылдар болобу, алар тартынып коюш керек да, уялып коюш керек, коркуп коюш керек. Кой кыргыздарды кемсинтпейли деп. Кыргыздар өздөрүнүн улутуна, өздөрүнүн жарандарына бекем турат. Тамда мындай темир тоодой туруп берет, ополтодой туруп берет. Абайлайлы деш керек да. Ошондой абалга, ошондой күндөргө жетсек, мен дагы бир бактылуу болот элем да. Негизи мени көп эле нерсе сүйүнтөт ушул дүйнөдө, акырындап өнүгүү болуп келатат, мен байкашым боюнча. Бирок ошондой күндөрдү көрсөм, ошол кыргызды тараткандан расмий органдарда, башка өлкөдө, расмий эмес уюмдарда корксо, дагы бир коопсуздуктун деңгээли мындай жетишмекпиз да, ошондой коопсуздуктун деңгээлине. Ошондой заманга келсек, бактылуу болот элем. Бул дүйнөдө негизи эки эле нерсени башка негизи адамдар урматтайт да, кайсы гана өлкөдө болбосун. Ушул дүйнөдө биринчиси бул деген күч көп учурда бир гана билек эмес, бул дагы билим. Экинчи ирет бул байлык да. Ошон үчүн эгерде мамлекетибиз бай болсо, мамлекетибиз аябай кыйын болсо, анда ошол нерседей болгон нерселер аз болот. Ошон үчүн бизнес пландоону үйрөнүшүбүз керек. Бизнес жасаганды үйрөнүшүбүз керек. Эч качан кеч эмес бизнести баштоо. Жана каналды колдоп койсо да болот. Эгерде андан ары байып, мындай бутка туруп кетсеңиздер, бул деген мен дагы бир сыйра бактылуу болом да. Анткени бай өлкө болсо, биздик бай мамлекет болсо, ушундай мамлекетте балдарды өстүрсө болот да, мындай жакшы ниет менен. Эмки видеолордон көрүшкөнчө комментарийлерге жазгыла, эмне деп ойлойсуздар? Аскер тактикалык федерация уюштурган, көп учурунда ошонун мүчөлөрү уюштурган жеке ошо эс алыш күндөрү болуп өткөн оюндар бар. Ошол оюндарга катышкыла, анткени ушул оюндар ар бир базар күн болот. Ар бир базар күнү албетте бул жерден жакшы бир тажрыйба алса болот оюнду. Анан кийин дагы аябай жакшы өзүңөргө ишенип алсаңар, чоң оюндарга катышсаңар аябай жакшы болот да.